Кече качып келе жатканда бир керегиң тиер деп белдемчинин бүгүнө бек бекитип бейтаалай ала келген эмесмин. Айкөлдөн калган дүрбүнү канжыгагаң бек катып сала келген эмес. Нооруз — жаздын келиши менен жаңы жылдын башталышын белгилеген байыркы майрам. Бул күн Кыргызстанда 21-мартта белгиленип келет. Бүгүн Бишкекте Турдакун Усубалиев атындагы аянтта майрамдык иш чаралар уюштурулду. Салтанатта Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев куттуктоо сөзүн сүйлөдү. Урматтуу мекендештер, Ноорузда алас алас айтылып, адамдар аарууланат. Бүгүн дүйнө мээримдүүлүк, камкордук, кечиримдүүлүк, кайрымдуулук сыяктуу тынчтыкты самаган күчтүү энергияга суусап турат. Бүгүн дүйнө тазалансын. Быйылкы Ноорузубуз 30 күндүк орозо кармаган ыйык Рамазан айына туш келди. Орозоңуздар кабыл болсун, тилектер бир болсун, аракеттер арбын болсун, ийгиликтер көп болсун. Глобалдык доордо Айкөл Манастын урпагынын улуу жарышка түшкөн тайторусу алдыга озуп, элибиз дүйнөдө татыктуу орун ээлесин. Ырыс алды ынтымак, ынтымактуу элибизге бейпил турмуш, ырыскылуу жашоо, берекелүү өмүр берсин. Дагы бир жолу майрам, Нооруз майрамыңыздар менен! Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев дагы шаар тургундарын жана конокторун Нооруз майрамы менен куттуктап, жакшы жетишкендиктер менен Нооруз майрамын белгилеп жатканын билдирди. Биз да жаздын башталышы менен шаарыбыздын инфраструктурасын өнүктүрүү, жолдорду оңдоп түзөө, көрктөндүрүү, жашылдандыруу жана башка алгылыктуу иштерди баштап жатабыз. Өлкөбүз, анын ичинде борбор калабыз Нооруз майрамын жакшы жетишкендиктер, сезилерлик ийгиликтер менен тосуп жаткандыгын баса белгилегим келет. Ушул касиеттүү майрамда баарыңыздарга жаз айындай жаркын маанай, мээрим төгүлгөн ырыс дөөлөттүү узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт талай жана ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Шаар тургундарына жана конокторуна кыргыз маданиятынын байлыгын чагылдырган театралдык көрсөтүүлөр жана кыргыз ырчыларынын аткаруусундагы концерттик программалар көрсөтүлүп, аларга сүмөлөк таратылып берилди. Иш чарага катышкан коноктор бүгүнкү маанайлары менен бөлүшүп, кыргыз элин Нооруз майрамы менен куттукташты. Поздравляю весь народ Кыргызстана с праздником весны, с днем равноденствия, когда наша природа сама радуется весне. И приходит настоящая весна. То есть происходит в природе изменение к расцветанию. Все расцветает, земля расцветает. Пусть расцветает наша страна, наш народ. Желаю всего наилучшего. Жакшы деңгээлде өтүп атат. Кыргызстандыктарды Нооруз майрамы менен куттуктайм. Тынчтык болсун, молчулук болсун. Кыргыз элинин пейилине жараша ачык асман, жакшынакай күлкү, жакшы өтүп атат. Кыргызстандыктарды бүгүнкү өтүп келип турган, өтүп жаткан Нооруз майрамы менен куттуктайм. Кыргызстанга жакшылык, ийгиликтер, көптү көп, көп, көптөө жакшылыктар болсун. Нооруз майрамы менен жалпы кыргыз элимди куттуктайм жана кармаган орозолор кабыл болсун. Бүгүнкү Нооруз майрамы жогорку деңгээлде өтүп жатат. Элибизде тынччылык болсун, молчулук болсун. Ушул Ноорузда кандай тилек кылсак, ошонун баары орундалсын. Нооруз майрамыбыз кут болсун, элге журтка тынччылык берсин, э Кудай. Иштерибиз ийгиликтүү болсун, силер жаштарга өмүр болсун. Мына көлөкөмдөр ата бабадан калган салтты дагы уланта бергиле, өмүрлүү болгула, жаштарыбыз. Кыргыз элим, ошол силерди бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен куттуктаймын. Баарыңыздарга жакшылык каалаймын. Кыргыз элим, узун өмүр, чын ден соолук, бакыт берсин, береке берсин. Алдынан эң биринчи уруш болбосун, тынч амандык болсун. Ушу падышаларга баардыгына өмүр берсин, ырыскы берсин. Ушу үй бүлө менен жакшы болуп, урушпай, талашпай, ынтымак болуп, кең пейил берсин Алла. Жолу шырыр болсун, жолдошу кызыр болсун, бейажа өлүмдөн, куру томоодон сактасын, келаткан баладан сактасын. Баардыгыңыздарды бүгүнкү 21-март Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Поздравляю весь народ Кыргызстана с праздником Нооруз. Желаю всего, всего, всего самого, самого, самого наилучшего. Мирного неба над головой. И чтобы всегда мы жили очень-очень дружно. Праздник замечательный. Бүгүнкү кыргыз элимди бүгүнкү Нооруз майрамы менен куттуктайм. Биздин жерибиз эми ушундай, асманыбыз ачык, бүгүнкү күндөй күн дайыма ушундай жарык, ушундай майрамдагыдай болсун дайыма. Ушу кыргыз элиме тилерим жакшылык, ушундай ынтымак, ырыс кешиктүү болсун. Ноорузга карата уюштурулган иш чарада көргөзмөлөр, жарманкелер, спорттун улуттук түрлөрү боюнча оюндар дагы болуп жатат. Бишкек шаарынын мэриясынын маданият башкармалыгынын башчысы Урмат Белекбаев майрамдык иш чаралар шаардын баардык райондорунда уюштурулганын белгиледи. Эми майрамдар негизи кечээ башталган. Биздин шаарыбыздагы төрт администрациялык райондор өзүнүн, ар бири өзүнүн территориясында өзүнчө майрамдар уюштуруп жатат. Мисалы, эми баарын айтып койсок, аябай көп. Мынакей, биздин шаарыбыздагы эл көп жерлерде, сейил бактарда, ар кандай МТУнун территорияларында чоң чоң иш чаралар өтүп жатат. А бүгүн болсо, мынакей, основной жумуш, иш чара ошол биздин Турдакун Мусалиев атындагы паркта өтүп жатат. Урмат Белекбаев Ноорузга арналган иш чара кечки саат 7ге чейин уланарын белгилеп, шаардыктарды майрамга чакырды.